Аңырыскысы биз менен ардактуу замандаштар 8 март эл аралык майрамдын урматына карата төбөсү көрүнгөн биздин апаларыбыз менен дагы маек куруп жатабыз. СССРдин эл артисти, кыргыздын жөнөкөй кызы, көпчүлүгүбүз коомчулуктун чыгармачылыктагы апасы дейсизби, Кайыргүл Сартпаева бүгүн бизде мейманда жана уулу. Мына эми Алмасабагынан алысызбы дейт Абдулас Малдыбаев атындагы опера жана балет театрынын көркөм жетекчиси, театрдын башкы режиссеру Мыкты Мырза Эскендер Сартпаев. Кош келиңиз. Уруксат болсо, Кайыргүл эжеке, ушу айымдардын эл аралык майрамы менен сизди куттуктап, гүлдөй жайнап, ушундай жаш болуп жүрө бериңиз. Рахмат, рахмат. Кайыргүл апа деп эле айтсак жарашат. Кайыргүл апа, баягы өзүңүз балалык чагыңызда интернатта өсүп, анан кийин биолог болом деп берген интервьюларыңыз бар эле, биолог болом деп, анан кийин мени тагдыр өзү ушул сахнанын канышасы кылып койду депчи. Анан кийин айтсаңыз, чыгармачылыктагы чыгармачылыктагы апаңыз тууралуу, Виктория Рожденская менин ушу апамды алмаштырды деген берген бир сөзүңүз бар эле. Ооба, ооба. Ошол тууралуу ошол убакты бир эске салып берсеңиз. Сөзсүз да, баягы балалык кездин баркы чоң дегендей башыман өткөн жакшылыктарга мен ыраазымын. Ошол 16 жашымда Москвага ошо Чайковский атындагы консерваторияга барып, ошондо ошол апама жолуктурду тагдыр. Виктория Федоровна Рождественская, профессор Московской консерватории, народный СССР. Анан ошол апам деп эле коеюнчу. Ошол апам мугалимим, устатым 9 жыл мени тарбиялады. Анан ушул ырчылык өнөргө, ошо профессионалдык, вокалдык искусствого таярлап, мени ошо кыргыз элине жазган белеги деп ойлойм азыр. Ал убакта эми жаш кезде анчалык баа берилбеген экен. Бирок убакыт өткөн сайын баарын эскерип эстеп Москвага барган сайын ошол 97 жашында каза болду. Ошого чейин баягы чоң театрда стажировкадан өтүп, анан ошо 15 спектакль аткардым да ошо чоң театрда, анан Кремль театрында. Ошондо келип кол чаап ошол чоң театрдын 3-чү рядында партерде отуруп көзүнө жаш алып ошол жетим кыз 16 жашындагы менин колума келген кыз мына Советтер Союзунун эл артисти деген ушу Брежнев атабыздын колунан алып, анан ушу жалаң сени тарбиялап чыккандыгым үчүн мага Ленин орденин берген. Анан бирге берди да ушу Кремль эмесинде. Анан аябай ыраазы болуп жакшы кабарлаштык. Ошо балдарымды, менин неберелеримдичи, менин бир кызым, бир эркегим да мына Эскендерим барганда татынакай тамактарды, жакшынакай момпосуларды берип эркелетип, менин неберелерим деп ошончу. Мен абдан сыймыктанчу элем ошого. Анан өзү сыймыктанчу. Демек ошо алыскы Ала Тоодон келип ушул жетим кыз менден тарбия тартып алып, анан мына ушул деңгээлге жеткендигиң дейт, сенин эмгегиң Кайыргүл деп мага ошончу. Анан ошо каза болгондо кабар келди. Анан ошол уулум экөөбүз барып коюп, гүл коюп ошол жерге. Анан мен дайым ушу мүмкүнчүлүккө жараша Москвага барып калган учурда сөзсүз ошо бейитине барып гүл коюп, кадимкидей сүйлөшүп, мына мен өсүп өнүп, мынакей жети чөбүрөлүү болдум, жети неберелүү болдум, алтын чөбүрөлүү болдум деп мактанып, баардык болгон жакшылыктарды, кайсы сахнага чыгып, кайсы жерде кандай наамдарды алып, кандай эл журт менен жолугуп, ошолордун баарын ошо барган сайын айтып кабарлашып, баягы кыргызча айткандай, баягы биз тирүүлөр арбакты эскербесек жарга жарык жакшылык келбейт да. Ошон үчүн ошол апамдын ошол Виктория мага берген чыгармачылыктагы, менин тагдырымдагы, ырчылык тагдырымдагы жакшылыктардын баарлыгын тең ушул киши берген. Ошон үчүн мен сөзсүз ал кишини унутпашым керек. Мына эне оңолмоюнча эл оңолбойт деген кыргыздын бир жакшы сөзү бар да, сиздей болгон энеден тарбия алган Эскендербай экебиздин ушул чыгармачылык аралашып калышы деле таасири ушундай болсо керек. Анан балалыкка кайрылсак, өзүңүз айткандай, биз чейрек кылымда гастролдо сыртта кыргыздын жүзүн көрсөтүп жүрдүңүздөр. Балалыкта кантип баягы эненин ролун аткарып, сизге Кайыргүл апабыз кандай кам көрчү эле? Ушундан башласак, бүгүн эми айымдардын эл аралык майрамы болуп атпайбы? Мактачу айым.
Биз үйдө дайыма тамашалай беребиз. Азыркыда убакта деле мамачы мен мектепте окуп жүргөндө, 1-2-3 класста анан балдарга барып калабыз. Мам жок да, гастролдо жүрөт дайыма. Балдардын апалары пирожки бышырып эле дайыма анан келип калганда айтчу, мам, ти уландын апасы, талайдын апасы пирожки жазат, сен качан жазап бересиң десем, балам, мына мен пенсияга чыкканда күндө пирожки жазап берем деп. Азыркы күнгө чейин пенсияга чыкса деле иштеп жүрөт уже. Убакысы жетпей атат деп. Пирожки жей элексиз. Жей элексиз. Тамашалай бересиз дайыма. Эми көнүп калат экенсиң да, анткени мына Сирияга кайсы жылы кетти? 67-жылы. 67-жылы жылы мен тууганмын да. Ошо 67-жылдан бери келгенде көнүп каласың, сагынасың да. Анан байкабай каласың, жок болуп кетти. Кайда эле, кайда эле, кайда эле, кайда эле. Бир 20 күндөн кийин кайра келип калат. Ошентип анан көнөт экен да бала. Өзүңүз деле азыр мынакей чоң мындай театрдын, опера балеттин театрдын көркөм жетекчисисиз, режиссер болуп баягы жумуш көп да. Анан балдардын айтып калган учурлу, ай ата, мени качан тиги паркка алып барасың деген. Андай да бар, андай да өзүм да башыман өткөн. Кээде ойлоп каласың, ошо жумушту деле таштап, ошо балдар менен эле болсоң жакшы болот экен деп. Балам азыр кичүү балам Арстаным айтат, жини келгенде сагынганда бирден болсо, папа, уходи на работу деп. Жумушка кетчи деп жини келгенде. Балдар менен мен мактансам болот. Эл журттун астында ушул жаркыраган жаз майрамынын астында бир уул бир кыз өзүмдүн ырчылык өнөрүмө тиешелүү 55 жыл сахнада болбодумбу. Анан бирок ошондогу эмгегимди эстерсем абдан так туура таза иштеген экенмин. Анан ушу балдарым менен мактанып кетейин. Искендерим ошо Москвадан жанагы театралык академияны бүттү. Музыкалык академия бар. Мурун баягы гитист эмес беле. Анан ошону 6 жыл окуп, Кудайга шүгүр жакшы окуду. Барып турдум мен ошо окуп атканда дипломдук чыгармаларын баарында. Анан мен ойлойм да, бул жашоодо аркаңда бир из калтырышың керек экен. Анан мен мактанып кетейин дегеним, кызым экономика илимдин кандидаты, академия наукта иштеп атат, Айгүл аты. Анан кызым менен да мактанам. Ошо балдарына, мен балдарыма кандай мамиле кылып ушундай чоң сүйүүмдү арнасам, ошо небере чөбөрөлөрүмө байкайм да, ошо балдарым, кыздарым, балдарын ошончолук үрүлүп түшүп татынакай мамиле кылат. Балам, балалуу болгондо апаңдын кадырын билесиң деп айтам. Ошентсем Кудайга шүгүр сыйлап турушат. Ооруп калсам кичине бир мындай бир жаныман чыкпайт, эртең менен кечинде түштө дегендей тамак татынакай тайярлап алып келип берип, демек мен энелик ошол жаш кезимдеги берген мээримимди балдарым азыр ушу мага ыйгарып атышат. Мен ошону менен абдан сыймыктанам, мактанам. Анан ошон үчүн мен ойлоп атпаймынбы, дала эле академиктерди, дала эле чоң-чоң улуу даражадагы илимий касиеттеги адамдарды көрүп жүрөм, аркасында калган балдарына балдар анчейин болбой, өзүлөрүн тартса дагы билим алышат дегендей, бирок элге журтка төбөсү көрүнгөн балдарды мен көргөн жокмун. Ошон үчүн мен Искендерим менен мактанам. Ошондогу менин эмгегимди Москвадан окутуп, Шубинкадан музыкант, пианист болчу да, ошондо Скультовский деген алтындай профессорубуз бар эле. Ошо Шубин атындагы музыкалык окуу жай бар эмеспи? Ошондон бүткөн. Анан азыр айтып атпайбы, ай апа, рас эле ушул окуу жайды бүтүрүп коюптурбуз. Же болбосо мен ошо музыкалык театрда ошо башкы режиссер боло албайт элем. Ошону жакшы кылган экенсиздер. Азыр апа, мына небереди көрдүңүз, чөбөрөнү да көрдүңүз, э? Чөбөрөн. Чөбөрөнү көрдүм. 6 чөбөрөм бар, Кудай буюрса. Баладан небере таттуу болот дейт да, небереден чөбөрө да таттуу болобу? Кандай болот экен ушул? Өзгөчө болот экен. Алардын келип апуля деп, мен Арстаным келип мени кучактап апуля деп мойнума асылганда пештин төрүнө чыккандай эле болуп калам. Чындыгында. Өмүрлөрүн берсин. Бала бакыт турбайбы? Ошо эне, эне болуш эң азап да, тозок да, кызык дагы, таттуу дагы. А бирок балдардын жакшылыгын көрсөң,
ал өзгөчө бактылуу болот экенсиң. Бардык унутта калат деңиз, кантип түндөр уктабай кылган түндөр эстен чыгып кетет. Эми Куранда көрүңүз Кудай буюрса. Рахмат алтыным, рахмат. Кандай мына биздин Кайыргүл Сартбаева апабыздын аткарган бир жакшы сагынам деген чыгармаңыз. Жакшы болот, чогуу угалы. Уруксат болсо. Эл журтум жакшы көрөт булурду. Бегалиев, Мурат Бегалиев биринчи жолу 40 жыл мурун жазылган ушулар. 40 жыл мурун аткарган. 40 жыл мурун биринчи аткарган мен. Болгондо да Москвадан Силантьев дирижердин эмеде колонный залда. Ошуна биринчи аткарып болгон. Жалпы бизди көрүп аткан ушу телекөрүүчүлөргө айрыкча айымдарга аял затын арнап эмесе төмөнкү чыгарманы. Рахмат, жакшы болот. Көрөлү. Абдан сагындым деп мына эфирде дагы өзүнүн жаштыгын сагынып атаңдын көрө жаштык кезде Кайыргүл апабыз айтып атат. Анан ушу бала өстүргөн, кыз өстүргөн, келиндин колунан чай ичкен эне катары айтып калышат го, келин баладан баласын бир аз эне кайнене кысканат деп. Сиз кандай кайненесиз? Андай менде эч убакта болбойт, болгондо эмес. Аселимди кызымдан да артык көрөм.
Асел Бекбаева азыр биздин опера жана балет театрынан Малдыбаев атабыздын ысымын алып жүргөн. Эң ведущий солистка болуп иштеп атат. Кудайга шүгүр, чоң мамлекеттер, чет мамлекеттерге абдан көп барып атат азыр. Кыргыздын келечектеги вокалдык искусствосунун эң чокусун көрсөтө турган деп ошо оюм бар да, пикирим бар, санам бар. Абдан кайрымдуу Майра, жалаң эле майрамдарда эмес, мындай күндөрдө дагы кичинекей арыстанымды эшитип алып, чө кирип келгенде ушунчалык бактылуу сезем өзүмдү. Келип, аппа деп, апуля деп келип, уулум, кичинекейим келип кучактап калат. Жакшынакай тамактары жасап берет. Эгерде ооруп мындай эмете албай калсам, ошо ишине байланыштуу кичинекей кастрюлга салып, ошону ысытып бер деп, Искендерден берип жиберет тамак ашты. Ошон үчүн мен бактылуу энемин деп ойлойм. Эч убакта кызганыч деген жок. Ошо чыгармачылыгымда дагы, баягы концерттик эми чыгармаларда өзүм барам, колдоп, кол чаап турам ошол жерде. Ошол бакыт экен да. Жалаң эле балдарым үчүн эмес, жалпы өсүп келе жаткан келечектеги чыгармачыл жаштар үчүн тилегим абдан чоң. Рахмат. Бактыңыз тоодой болсун. Эми бир Эскенбайке жигит катары бир тилек айтыңыз эми аял затына, апабыз башкылып. Ну, биринчиден мамды, апаларды, эже карындаштарды, жеңелерди унутпаш керек. Жеңелерди келин кыздардын баарын келе жаткан майрамдар менен куттуктап, бүгүн көп эле каалоо сөздөрдү угасыңар, бирок мен жүрөктөн чыкканда айтып коеюн. Аял жок болсо жашоонун кызыгы да кереги жок бизге, өлкө да кереги жок. Жашоонун кереги жок экен да. Ошон үчүн бар болгула, сиз барып турганда өлкө да бар, биз да болобуз, баары жакшы жайында болот деп майра агар менен келе жаткан ден соолукта болгула. Рахмат, рахмат. Сиздер да бар болуңуздар, көп жашаңыздар. Рахмат, бар болуңуздар. Айланайын.